Саламатсыздарбы! Бүгүн мен сиздерге видео монтаждоо InShot, жаңы новичокторго InShot деген программаны көрсөткүм келип турат. Видеоңуздарды кантип монтаждасаңыздар болот. InShotту качать этебиз. Мынакей, мына InShot. InShotту Play Markеттен жүктөйбүз. Жүктөгөн соң киребиз да. Киргенде эле мындай болуп, видео сүрөттү монтаж кыласыңбы же коллаж жасайсыңбы деп үчөө чыгат. Бул жерде биз азыр видео монтаждайбыз да. Сүрөттү эле кылсак болот, бирок видео. Видео дегенде «новый» дегенди басасыңар. Новый, мага видеону монтаждайм деп жаңы видео кыласыздар да сиздер. «Новыйды» басасыңар, плюсту бассаңар, мына жерде бүт списогуңар чыгат, кайсы видеону кандай кыласыздар деп. Мен могу видеону сиздерге көрсөтүп кетким келип турат. Так, галочканы басасыңар. Видеону жүктөгөндөн кийин мына киргиздиңиздер да, галочканы басасыңар. Бул жерде мынакей полный видео чыкты, караңыздар. Бул жерден биз текст кошсок болот. Мынакей, текстти басып, любой бир текст койсок болот. Например, мынакей, BSC деп жазсак болот. Немени басабыз, мына белгини басабыз. Так, кийин мына любой жерге коюп койсоңор болот. Чоңойтосуңар, кичинейтесиңерби, өйдө жагына коюп коесуңарбы, каалаган жерине койсоңор болот. Бул канча узактыкка, мына жерден узартып, кичинертсеңер болот, караңыздар. Же болбосо жакпай калса, удалить этип койсоңор болот. Моундай кылып туруп, «удалить» деген өзү жазылып турат, ошону удалить этип коесуз. Бул өтө оңой приложение InShot, видео монтаж кылган өтө сонун. «Обрезать» деген жери бар, кесип койсоңор болот кайсыл жерден кайсы жерден. Например, каери жакпай атса, кесип койсоңор болот. Же болбосо вырезать кылып койсоңор болот. Каеринен вырезать этесиңер, кайсыл жерин вырезать этесиңер. Раскол кылсаңар болот. Раскол деген бул кайсы жеринен бөлүп койсоңор болот, раскол болот. Бул түшүнүктүү, бөлүп коюу, раскол. Андан кийин анан галочканы басып коебуз. Все, монтаж болгондон кийин и музыканы кантип коебуз десеңер, «Музыка» деген жер бар, музыканы басасыңар, «Песни» дегенге басасыңар. «Песни» деген жерге бассаңар, «Моя музыка», өзүңөрдүн музыкаңардан кошосуңар или болбосо рекомендованный, могулордун арасынан тапсаңар болот. Түшүнүктүү, э? Бирөөнү тандап коесуңар музыканы. Андан кийин запись кылсаңар болот. Мынакей, запись голосду. Үч, эки, бир, башталат азыр. Мынакей, саламатсыздарбы, сиздер менен мен, Чынара, Беси компаниясынын топ лидери. Сиздерге бүгүн каталогдун акцияларын көрсөтөйүн деп чечтим. Мынакей, биздин жаңы чыккан БАДдарыбыз же болбосо жаңы чыккан, мынакей, биздин гель колубузга деп сүйлөсөңүздөр болот. И мынакей, сүйлөп бүткөн соң, кайсыл жеринде сүйлөдүңөр, мынакей, кызыл болуп чыгып калат. Галочканы басып коесуңар. Мынакей, галочканы баскандан кийин дагы бир жолу галочка басып коесуңар. Все, болду. Эми азыр угуп көрөбүз. Так, биз могул жерлеринде сүйлөп баштадык элек. Менин музыкам менин голосуман бийик болуп кетиптир. Анда эмесе азыр биз эме кылабыз: голосубузду, музыкабызды пасайтып, голосубузду бийиктетебиз. Мынакей, могул жерде, так, азыр «Звук» деген бар. Мынакей, көрүп атасыздар. Звугун жок кылып койсоңор болот же болбосо азайтып койсоңор болот. Мынакей, мына музыка пас кетти, көрдүңөрбү? Музыка пас кетип атат. И могул жерде, мынакей, так, мен сүйлөгөн жерге келе элек экен. Мынакей, так, топ лидери. Сиздерге бүгүн каталогдун Көрдүңүздөрбү, музыка пас болду, голосуңар бийигирээк болду. Чыккан Музыканы дагы да пасайтсаңар болот. Эки, бирге, үчкө, төрткө койсоңор болот. Мынакей, так, эми, так, келе элек экенбиз. Мынакей, сүйлөсөңүздөр болот. Мынакей, БАДдарыбыз. Мынакей, байкагандай эле, көрдүңүздөрбү, музыка дагы бирге кылсаңар деле болот экен. Аябай сонун. Эффект берсеңер деле болот. Эффект, любой эффект да, музыкаңарды яркий, көз эмеңерди, картинкаңарды. Галочканы басып коесуңар, эгер тандап жаккан болсо. Дагы эмне, расколду могул жерден деле кылсаңар болот. Задний фон берсеңер болот. Скорости бар мында деле, скорости, бирок могул жерде эң высокий эки болот, эң пасты алты болот, эң секин, жайысычы. Мынакей, көрдүңүздөр, э. Так, дублицировать деген дагы бир видеону чыгарат. Так, булар кереги жок сиздерге. И мына жерге холст деген жер бар. Холст жерден сиздер видеоңорду любой формат кылып алсаңар болот. Караңыздар, полный же болбосо слева, справа, оригиналын кылып койсоңор деле боло берет. Түшүнүктүү, э? Ушул жерден сиздер сонун сонун видеолорду жаратсаңыздар болот. Стикерлерди койсоңор болот. Мынакей, моундай стикерлер бар, смайликтер бар. Так, галочканы коебуз. Ушундай оңой видео монтаждоо InShot дагы өтө сонун. Эгер жаккан болсо, Бүгүн каналыма катталыңыздар жана дагы да көп көп видеолорго көңүл буруңуздар. Азыр мен сиздерге номеримди жазып кетем. Номер WhatsAppка да чыгып, сунуш жазсаңыздар болот, кандай видеону дагы түшүр депчи. Эгер видеом жаккан болсо, лайк дагы басып коюңуздар. Саламатта калыңыздар.